Мына мынантип ыжырап, күйүп иштеген баягы кийинки алып келген көчөтүмчү. Алайлы десең, жалко дейт да булардычы. Өтө эле көп күйүп иштеген. Жулуп ыргытып бербесең, ичиңе барып моундай бадирең болот да булар. Мына жулуп бердим мен булардычы, тазалап жулуп бердим. Просто биттеден коюп койдум. Балким, дарынын күчү менен чоңоюп кетеби десең, жок. Чоңое албайт да, буну базар албайт да. Бул могу пишти, мына тоголок болуп. Лучше жулуп таштап туруп. Мына өйдөдөгүлөр жулуп иштеген, просто битте калтырганыңда ham буям ушундай болуп калат экен да. Лучше көз жумуп, көчөт нормальный эмеспи, мөмөлөрүн алып таштап, көчөттү оңдоп алып, анан кийин мөмөсүн алыш керек экен. Эмесе быжыраганы менен ону базарга сата албаганың бекер. Көчөт өзүн оңдоп алгандан кийин, могу караңы чыгарганын. Быжыр. Мына мына жерде үчөө, төртөө мындай болсо, мына жерде быжырлыгын кара. Ажип эметип коюптур. А мына жерден быжыр, мынанын түгү да бир, эки, үч, төрт, беш. А мынаны андан түгү да, мына караң. Түгөн быжырап. Мына жерде багып атат. Экөөнү багып атат, экөө эле болуп атат. Мына мисалы үчүн мына жерде үчөө болсо, бир, мына жерден багып атат. Мындан кийин уже мыналар чоңоюп атат уже түтүп. Көчөт өзүнү оңдоп алган болсо, вегетациясын туура кылып, мисалы үчүн мына бир, биякта үчөө пишип атат, үстүндө экөө, а мына бетте. Мына жерде же мына төртөө. Мына экөө даяр болуп атат. Мыналар деле 2-3 күндө. Баягы кичине шак чыккандан кийин учуну кыркып койдум эле. Тык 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 мындай болгон. Bundan бул жагы мына шагам. Үчтө, төрттө күйүп иштеген. Силерде эми мондай көп болуп атабы, мондай көп болуп атат кошулгандар. Жулуп ташташ керек болуп атат буну базар алып алгандан кийин. Чалкаш болуп кетиптир Мейрам бечара. Могу эми жакшы багып атат экен, мына күчү жетпей битте мондай пайда болуптур. Же жакшы чаңдашпаганбы. Мына. Шак коюп койдум эле, шактан бир, эки, үч, төрттөн могун үч.